Урматтуу мекендештер, KG Недвижимость агенттиги 1-майдан 30-майга чейин келишим түзгөн кардарлардын ичинен бир адамга бекер кызмат көрсөтөт. Ал менен эле чектелбестен, ал адамдардын чыгымдарын да төлөп берет. Сизге ушул нерсе насип кылып калышы мүмкүн. Андыктан биз менен келип жетишип, майдын 1инен 30уна чейин келишим түзсөңүз, сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, жетишип калыңыз. KG Недвижимость агенттиги ар дайым биздин кыргыз мекендештер үчүн ыңгайлуу мүмкүнчүлүктөрдү түзүү менен иш алып барып келет. Андыктан сиздерди күтөбүз.